Эми ача берсең болот. Тадам! Бул кызыл тулпар эми сеники, жаным. Эмне, жалгыз жаныңдабы? Ооба, эмне болду? Неужели ошол айылдык кыздан тажай элексиң? Назира, ты, походу, ревнуешь, да? Апаңдын бутиги бар беле? Жок, бутик эмес, бутиктери бар. Жанагы ачыбаган камырдай болгон Кубат деген тууганыңды тууган кылбай эле коелучу. Тууганды тандабай. Ал менин атамдын инисинин баласы. Шүмүрөйүшүм деле мүмкүн, бомж деле болуп калышым мүмкүн, бирок ишенип койгула, ушул жерге экинчи басып да келбейм. Ошондо биз, Адилет экөөбүз, бир аз кечиккенде атам да кетип калмак сизден. Жоголгула, кеткиле барыңар! Эртерээк колго түшүрүш керек, болбосо ал куйругун түйүп кетет. Менде полномочия жок, иш сеники. Бирок мен гаишник катары машинанын турган жерин аныктап койдум. Кыз аман болсо эле болду. Жүр, кеттик.